Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу автоунаа сүйүүчүлөр, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары! Биз сиздерге бүгүнкү чыгарылышта авторыноктон аралаш, бүгүнкү 2019-жылдын 4-майы, өзүңүздөр көрүп турасыздар, биз үчүн погода дагы өтө жакшы маанайда тартуулап жаткан учуру. Биз бул чыгарылышыбызда сиздерге алдыбыздан кандай унаалар чыкпасын, четинен сиздерге көрсөтүп беребиз. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, биринчи эле бул Мерседестин Эшка үлгүсүндөгү, бирок универсал. Дөңгөлөктөрүн эле карап коюңуздар, өтө жакшы, жаңы салынган титан дискада турат. 90-жылы чыгарылган, 2.5 объем, дизель. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, Мерседестин арты тартат, задний коробкасы механика экен, бирок тилекке каршы баасы жазылбаптыр, келишимдүү деп жазып коюптур. 0550 01 06 18 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасыны билиңиздер. Биз кийинки унааны көрсөтөбүз. Passat B3, 92-жылы, 306 000 пробег жүрүптүр, механика, 5 уступка. Коробкасын билесиздер, 5 уступка, 1.8 моно. Бул унаалар моно болот, кээ бирөөлөр карбюратор, моно, инжектор болот, ал эми бул унааларды сиздер жакшы билесиздер, моно. Баасы 150 000 сом сурап жатат экен. 0703 53 55 53. Direkt Corolla. Эми биз бул жакта кийинки Opel Zafira унаасы, пробег оригинал, 2001-жылы, 1.8 объем, не битая, родная краска дейт, в хорошем состоянии дейт, абалы жакшы, эч кандай урулган краска болгон жери жок дейт. 3400 доллар сурап жатам дейт. 0555 40 82 82 деген номерге чалыңыздар дагы, ушу серебро цветтеги Opel Zafira унаасын көрүңүздөр. Кийинки эле бул жерде турган Mercedes Benz E 280-ни көрсөтөбүз. Жылы 99, 2.8 объем экен, автомат, расход 11-13 деп жазыптыр, жүзүнө 11-13 литр ичет деп. Ал эми баасы 5100 доллар. 0555 205 00 деген номерге чалыңыздар дагы, көрүңүздөр. Ушул эле Мерс Элеганттын кара түстөгүсү бар экен, бирок бул сатылбайт деп атышат, опциясы жок. Биз андан бул жактагы унааларды көрсөтөбүз. Бул жакта Audi старушка унаасы турат. Бул унаанын дагы опциясы жок экен. Биз анда Volkswagen Passat, 89-жылы, 234 000 пробег жүргөн, механика, 1.8, 160 000 сом, кызыл түстө. Бул дагы бир өзгөчө бир 124- кузовундагы Мерс турат экен, өтө состояниясы жагы жакшы, абалы дагы жакшы экен. Пробег оригинал дейт, жылы 90-жылы чыгарылган, 2.3 объем, долларга эсептегенде 3700 доллар сурап жатам дейт. 0709 787 484, 0707 989 868 деген номерге чалыңыздар. Биз мындан кийинки бул жерде турган Audi A6 унаасын көрсөтөбүз. Жылы 95, механика, 2.6 расход кылат, 2.6 объем экен, механика, 12-13 расход кылат дейт. Баасы тилекке каршы келишимдүү деп жазыптыр. Эгерде ушул унаага кызыккандар болсо, номерди жазып алыңыздар: 0555 833 929 деген номерге чалыңыздар. Бул жагында кайрадан Гольф 4 унаасын көрсөтөбүз. Пробег 168, 99-жылы, 1.4 объем, полный электропакет дейт, центральный замок, сигнализация, бүт баары бар дейт. Баасы 3900 доллар, бир хозяин экен, эске алып коюңуздар. 0557 800 928 деген номерге чалыңыздар. Өтө дөңгөлөктөр дагы кооз дискада турат. Кайрадан бул жакта Мерседести көрсөтөбүз. Мерседес 240, пробег оригинал дейт, 99-жылы, 2.4 объем, механика, 0555 22 43 36 деген номерде турат, бирок тилекке каршы баасы жазылбаптыр, келишимдүү. Бул жагында кайрадан Гольф 3, 95-жылы, рестайлинг, эске алып коюңуздар, газ менен дагы жүрөт экен. Шумоизоляция дейт, объем 2 экен, көп унаалардыкы негизи 1.6, 1.8 болот. Бул Гольф 3 объем 2, инжектор экен. Эми сиздерге баасыны жарыялайлы. Бул унаанын баасы 180 000 сом. 0509 399 499 деген номерге чалыңыздар дагы. Байланышып, ушул улаанын боло турган баасын билип көрүңүздөр. Audi S4, пробег оригинал, 94 жылы, 2.3 объем, 3500 доллар, автомат. 0708 00 64 20 деген номерге чалыңыздар дагы, ушул универсал Audini көрүңүздөр. Сиздер комментарийде ушул Volkswagen T4 деген унаасын, T5 деген унаасын дагы сиздер көп сурадыңыздар. Мына, кыялыңыздар орун алды деген үмүттөбүз. Жылы 2004 экен, 1.9 объем, дизель дейт, 8000 доллар. 0555 202 073. Кайрадан сол рулдуу, жети орундуу Мерс Вито унаасы, 96 жылы, 2.3 объем, бензин дейт, 4000 доллар. 0555 20 20 73. Абалы деле бирок чынында жакшы экен, бирок алып айдасаңыздар болот экен, такси кылганга болот. Сатылмайт экен бул унаа. Биз кийинки өтөлү. Мерседес Сешка 180-ни көрсөтөбүз, ак түстүү. Абалы бирок бул унааныкы дагы жакшы экен. 346 миң пробег жүрүптүр. Жылы 95, 1.8 объемдогу, центральный замок дейт. Центральный замоктогу уланыптыр. Баасы 3300 доллар. 0700 919 605 деген номерге чалыңыздар дагы, ушул унаанын боло турган баасын билиңиздер. Mitsubishi Space Wagon, 98 жылы, механика, 2 куб. Расход шаар ичинде 10-12де, трассада 7-8. 3400 доллар. 0702 208 084. Mitsubishi Space Star, кызыл түстөгүсү, кайрадан эле 2004, 241 пробег, механика, 1.6 объем, 3900 доллар. Биз сиздерге убакыт албастан бат баттан көрсөткөнгө аракет кылалы. Audi S4, 93 жылы, пробег оригинал, автомат, 2.3 объем. Расход 9 дейт. Бир хозяин экен. 3200 доллар. Же болбосо сомго эсептегенде 220 миң сомго сурап жатам дейт. Состояниясы, абалы жакшы экен. 0700 554 331ге чалыңыздар дагы, ушул унааны көрүңүздөр. Audi A6, жылы 96, пробег оригинал, 5 коробка, 5 уступка экен, 2.6 объем. 4200 доллар, 0700 554 331. Универсал, жашыл түстөгү Audi A6 S4. Бул жагында кайрадан 124, бир хозяин экен. 92 жылы, 241 пробег, 5 уступка, 2 объем, 3400 доллар. 0755 43 11 деген номерде турат. Бул жерде көрсөңүздөр деле болот экен. Бул жагында кайрадан Гольф 4-тү көрсөтөбүз. 2002 жылы, объем 1.6, расход 8 дейт. Бир хозяин экен, 4200 доллар. 0709 39 66 66. Мерс Лонг, 4000 доллар, жылы 2000, объем 5, 0555 11 11 58. Mazda 6 көрсөтөбүз, көк түстүү. 2003, 5 уступка экен, 1.8, 7.9 расход дейт. 3300 доллар. 0704 102 000 деген номерге чалыңыздар дагы, боло турган баасын билип көрүңүздөр. Ford Focus, 2002 жылы, 1.8 объем, механика, 2800 доллар. 0704 102 111 деген номерге чалыңыздар. Passat B3, 89 жылы чыгарылган, 1.8 объем, моно, 150 миң сом. 0744 72 13 деген номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшүңүздөр. Бул жакта базарда негизи унаалар өтө көп чыгып жатат. Кайрадан универсал, жашыл түстө B3 Passat, 90 жылы чыгарылган, 1.8 объем, родной краска дейт. Өзүнүн краскасы дейт, эч кандай краскага берилген эмес дейт. 130 миң сом сурап жатам дейт. Эгерде сиздер арзаныраак Passat издесеңиздер, 0554 26 70 82. Кийинки Volkswagen Sharan унаасы, 98 жылы, 2 объем, 3000 доллар, 0701 53 55 52. Аягында ушул Audi 80 B4 унаасын көрсөтүү менен жыйынтыктайбыз. Кийинки чалынышка чейин бизден алыстабай туруңуздар. Эч кайсы каналга которулбастан биз менен бирге болуп туруңуздар. Биз сиздерге кийинки чалынышта мындан дагы кызыктуу унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Жылы 93 экен. 2 объем, коробкасы механика, 150 миң сом сурап жатат экен. 0707 30 36 97 деген номерге чалыңыздар дагы, көрүңүздөр B4. Видео жаккан болсо, урматтуу көрүүчүлөр, сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар. Биз сиздер үчүн көрсөтүүнү улантабыз. Сиздер менен Бишкек кабар болду. Көрүшкөнчө сак саламатта отуруңуздар.